Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму жылына жер жүзүндө 7 миллиондой адам кироодон көз жума тургандыгын билдирет. Алардын басымдуу бөлүгү Азия жана Африканын жакыры өлкөлөрүндө жашайт. Бул кооптуу кырдаал боюнча иликтөөдө жүрөк оорусунан, инсульт же өпкө рагынан көз жумган адамдардын 25%га жакыны булганган абадан дем алгандар экени көрсөтүлгөн. Айлана чөйрөгө зыяндуу заттардын бөлүнүп чыгышы Кыргызстанда да чоң проблемага айланган. Ачык Асман коому тарабынан өткөрүлгөн жыйынга жогорку кеңештин депутаттары, өкмөт өкүлдөрү, экологдор келишип, маселе кооптуу экендигин билдиришти. Депутат Дастан Бекешев өлкөдө калктын басымдуу бөлүгү үйлөрүн жылытууга көмүр жагарын айтып, элди таза атмосфераны булгабаган энергия ресурстары менен камсыздоо маанилүү деди. Пока у нас тариф будет только расти, люди будут жить. Биз электр энергияга тарифти көтөрө берсек, элдер эмнени болсо дагы жагып, үйлөрүн жылыта беришет. Ошентип бир тарабын жакшыртабыз деп, экинчи жагына жаман кылабыз. Өзүбүз уулайбыз. Муну биз түшүнүшүбүз керек. Мен жок дегенде кыш мезгилинде түнкүсүн электр энергиянын баасын арзандаталы десем болбой койгон. Андай болгон күндө элдер түнкүсүн электр жылыткычтарды колдонуп, абабыз аз да болсо жакшырмак. Өлкөдөгү абанын булганышына өндүрүштөр, көмүр менен иштеген жылуулук станциялары, айыл чарба, транспорт секторлору чоң салым кошот. Мындан улам бул багытта атайын мыйзамдар тобу иштелип чыгып жаткандыгы да белгилүү болду. Сапасыз бензин боюнча, дарактардын кыйылганы боюнча деги эле ушул Кыргызстанды жашыл өлкө, Бишкекти жашыл шаар деген бир чоң жакшы бир идеялар менен чыгышыбыз керек деп ойлойм. Бул үчүн өлкө жетекчилигинде, жалпы эле парламентте, мэрлерде саясий эрк болуш керек. Биз парламент таза абаны кайра калыбына келтирүү боюнча саясий эркибизди көрсөтө алабыз. Бир канча депутаттар ошол экологияны коргоо, абанын булганышына каршы мыйзамдардын пакетин сунуштайын деп атабыз. Биз азыр мына ишти баштадык буюрса. Адистер өлкө жетекчилеринин саясий эркинин жоктугу атмосферага зыяндуу заттардын бөлүнүп чыгышын азайтууда сезилерлик жылыштарга алып келбей жатканын белгилешти. Вывели более 100 гектар площадей с парковых зон. Это парк. Бишкектин 100 гектардан ашык жашыл парк аймактары жок болду. Ататүрк жаштар паркы, Каражыгач паркы, Жеңиш паркы. Ал жерлерге бизнес-центрлер, кафе, ресторандар түштү. Ал эми жаңы түшүп жаткан көп кабаттуу үйлөрдүн алдында балдар аянтчалары, жашыл бактарды отургузган жерлери жок. Башкача айтканда, Бишкек аткы минерлердин пайда табуучу гана жайына айланып калды. Кольцо города Бишкек только получить прибыли и так далее для чиновников. Союздук мамлекеттер арасында жашыл шаар деп аталган Бишкек соңку учурда таш калаага айланып, эсепсиз көп дарактар кыйылган. Кирова маселеси Ордо калада курч бойдон калып, экологдор булгануу нормадан 2-3 эсе ашып кеткендигин билдирип келишет. Таза эмес аба Бишкекте өпкө ооруларынын көбөйүшүн шарттап жатканын дарыгерлер да маалымдашкан. Бул рак ооруларына алып келет, жана өнөкөт оор өпкө ооруларга алып келет. Жүрөк ооруларга чейин пайда болот. Андан тышкары, эгерде боюнда бар аял болсо, эгерде бузулган абаны дем алса, анда ошол жанагы балага дагы, төрөлбөгөн балага дагы, же болбосо төрөлгөндөн кийин туубаса оорулар пайда болушу деген далилдер азыр дүйнө жүзүндө абдан көп. Айлана чөйрөнү коргоо агенттигинин маалыматына караганда, Бишкектин атмосферасындагы ден соолукка зыян заттардын 90% автоунаалардан чыгат. Каныбек Темиров, Чыңгыз Айбашев, 7 канал, Бишкек.